Я рада, что с вами все хорошо. Да, и вашей дочери, ей привет передайте. Передам. Передам. Точно. Я правда рада, что с вами все хорошо, с вашей семьей. Сенин көз жашың менин кыздарды окшойт, кызым. Ушундай сага окшогон кыздар болсо, Кудай Таала өмүрүңдү узун кылсын, кызым. Ар бир ыйлаган көз жашың үчүн жакшылыктын тамчысы болсун. Мындан аркы жамандыкка ыйлаба, жакшылыкка сүйүнгөндөн ыйлачы, кызым. Сураныч. Все, не переживайте. Ана жок дегенде номериңа өзүнчө. Жок, керек жок, байке. Сен жок болгондо мен өлүп калмак экенм, кызым. Менин мына досторум бар, бүт баары билишет менин талмаган. Мени өлтүрүп, өлгөн алып калган экен. Ар бир ыйлаган көз жашың үчүн Көжөкбай чыдабай кеттим, Көжөкбай. Ар бир көз жашың үчүн жакшылыктар дайыма. Ошо мен үчүн ыйлаган көз жашың, кыргыз үчүн ыйлаган көз жашың үчүн айланып кетейин, кызым. Оорубай экинчи, кызым. Ушинтип эле элди куткарып жүрө бер, Көжөкбай. Келчи, чекеңден бирөө өзүң өзүң. Не переживайте, байке, это моя работа, спасти людей. Я рада, что с вами все хорошо, не переживайте. Я искал, как он позвонил, я думал, не мог. Так говорит, поэтому я тебя должен сразу отключить. Все хорошо. Почти не больше. Я Ну, да, давайте, азаматтык. Давайте. Аз калды, аз калды. Не переживайте. Понимаете, я жизнь спасла. Если бы они пораньше подключили к аппарату. Сен жок болгондо мен өлүп калмак экенм, кызым. Менин мына досторум бар, бүт баары билишет менин талмаган. Мени өлтүрүп, өлгөн алып калган экен. Ар бир ыйлаган көз жашың үчүн Көжөкбай чыдабай кеттим, Көжөкбай. Ар бир көз жашың үчүн жакшылыктар дайыма. Ошо мен үчүн ыйлаган көз жашың, кыргыз үчүн ыйлаган көз жашың үчүн айланып кетейин, кызым. Оорубай экинчи, кызым. Ушинтип эле элди куткарып жүрө бер, Көжөкбай. Келчи, чекеңден бирөө өзүң өзүң.